Кыргыз-Түрк Манас университетинин алдында буга чейин кесиптик жогорку мектеби ачылган. Бул жерге абитуриенттер 11 класстын базасы менен кабыл алынат. Мында студенттер кеңсе менеджменти, бухгалтердик эсеп кысап, курулуш адиси, унаа оңдоо сыяктуу тармактарда билим алып, алардын адистигин тастыктаган атайын кесиптик дипломго ээ болушат. Студенттерибиздин саны 350'den ашык болуп кетти. Студенттерибиз азыр Түркияда, Америкада, Россияда, жана Кыргызстанда жакшы жумуштар табып орнотушулат. Анткени биз биякта популярный программалар ачканбыз. Биякта аларга түркчө, кыргызча, орусча жана англисче сабактар берип атабыз, тил үйрөтөбүз. Кесип боюнча Түркиянын сабактары менен бул жактын сабактарын аралаштырып, эн жакшы деңгээлде студенттерибизди универсальный жана international деңгээлде үйрөтүп атабыз. Жогорку окуу жайда окутуучулук курам үчүн да талаптар жогору. Бардык күч аракет сапаттуу билим берүүгө жумшалат. Студенттердин билимге болгон умтулуусу жогору. Мугалим ошолорго кызыктырганга, кичине ар бир студентке индивидуалдык мамиле жасоо менен бирге ар бирине бир ачкыч таап алса эле студенттерди жакшы ачып, окутуп кызыктыра алышат. Профессорлор үчүн ар биринин өзүнүн кабинети бар. Интернет эртеден кечке чейин иштейсиң. Анан негизгиси бул жерде балдар атаандаштык менен өткөндүктөн бир орунга 7-8 орточо алганда киши келет да. Маянасы көп төлөгөн мекемелердин бири да Кыргызстандагы. Ошолор биздин балдарды алып атса, башка мекемелерге талашып алып атса, демек биз жаман деңгээлде даярдабайт экенбиз деп ойлосок болот деп ойлойм да. Ушул күнгө чейин университетти 7000 жакын студент окуп бүтүп, алардын 85% өз адистиктери боюнча иштешет. Коңшу жана алыскы мамлекеттерде да ийгиликтүү иштеп жүргөн бүтүрүүчүлөр көп. Акыркы 20 жыл ичинде Кыргыз-Түрк Манас университети эки тараптуу алаканы бекемдөөгө салым кошуп, ага катар билим берүүнүн мыкты үлгүсү боло алды. Бүтүн сабактар кыргыз тилинде берилет. Жана кыргыз тилинде сабак берүү үчүн анын базасын, негизин даярдаш керек. Китеп курал, методика, усулдар, алар мурун жок болчу. Өзгөчө, мисалы, табигый билим, илимдерде, техникалык илимдерде кыргыз тилинде сабак өтүлчү эмес. Мисалы, ушул Кыргызстан деле жогорку окуу жайларын ала турган болсок, тил өнүгүп атат. Биримдик, достук жана ачык конкуренция университетте бар, атаандаштык. Билимдин негизинде, илим изилдөөнүн негизинде жана коомго кызмат кылууда эң алдыңкылар бүт шарттарга ээ болот. Сентябрь айынын башында университетке Кыргызстандын жана Түркиянын президенттери келип, окуу жайдын ишмердүүлүгүнө оң бааларын беришкен. Мамлекет башчыларынын катышуусунда жаңы медициналык факультеттин курулушу башталып, капсуласы салынды. Бул да болсо келечекте университетти толугу менен эл аралык деңгээлдеги окуу жайлардын катарына киргизүү планынын маанилүү кадамдарынын бири болуп калды. Самат Асипов, Эсентур Абыкеев, Коомдук 1-канал.